Ülke boyunca kant kızılçası negizinden çüy öreni östürüyor. Uçurda bu aymakta tüşüm jino ayaktap kaldı. 12 yıldan beri kant kızılçasını yiyip kiletkan dıykan Kanatbek Ayçiyev tüşümünü öttürüyordu. Kaladan jinap tut biyak kelebiz, kagatka turabız, oçütke, nakadon jastırabız. Biraz da tekşeret, pichaytın koyot, tarzağa tartabız, anan kagatka tögöbüz. Tarazın kare pusta kılıp, uşağın çıkıp ötörüyoruz bu. Emgek aktalıp süyünüp durgan Kanatbek 700 tonna kant kızılçasının kilosun 3 son 40 tiyinden ötkördü. Bu yıl kızılçanın tüşümü dağı jakşı olup jatat. 1 gektardan 60-70 tonnadan tüşüm alınuda. Kant şaarındagı kızılçanı kabılalı işkanası ülgürbey olgan kündörü boluda. Oçirtte kütkülü de atar. Turabız. Oçirt menen giriş açar. Bir tün menen turduk. Küt atabız. Sebebi ne de açar? Sebebi... Аларда договордор бар экен, чоң-чоң предприятиялар менен. Биздин частныйларды турус коюп атат ушунту. Кабыл алуу ишканасы учурда 300 000 тоннага жакын түшүм кабыл алып койду. Кыргызстанда кан чыгарган Кайыңдыгант жана Кошой деген эки завод бар. Бирок быйыл Кайыңдыгант гана иштеп жатат. Жеке менчик завод быйыл 500 000 кант кызылчасын кайра иштетүүнү мерчемдөөдө. 2-3 жылдан бери кант кызылчасы кирешелүү болуп, ага кызыккан фермерлер көбөйүүдө. Кызылча айда учу селка. Урукту бир-бирден эгип, жана ошондой эле бирдей убакытта удобрение андан салып кетсе болот. Германия, Түркия, Италиядан кымбат бага алынып келинген заманбап техникалар менен тааныштырып жаткан Сейитбек Саматовдун үй бүлөсү кызылча эгүүдө революция кылды десек болот. Башкача айтканда, түшүмдү эккенден жыйноого чейин техника колдоно башташты. Бул азыр биздин Италиядан алып келген техникалардын бүт баары механизированный. Эч кандай адам күчү колдонулбайт. Бүт баары механика менен жасалат. Казган тиги жалбыраган алгандан баштап машинага жүктөп бергенге чейин бардыгы техника аткарат бүт баары. Сейитбек Саматовго окшогон дыйкандардын катары калыңдап, эң мыкты сорт, заманбап техниканы пайдалануу жайылып баратат. Бирок мындай техниканы иштетүүгө адистер керек. Ферма башчылары чет өлкөгө барып, көрүп, үйрөнүп келишүүдө. Жакшы техника, анан аябай эме жөнөкөй. Иштеш эмеси дагы кыйынчылык жок да адамга. Бул өзү 7 тонна, өзүнүн эмеси салмагы. Өзү бункери 12 тоннанын алат. Былтыр 2015 жылы Чүй облусунда 5000 гектар жерге кант кызылчасы айдалса, быйыл 6000 гектар жерге көбөйгөн. Быйыл кант кызылчасынан 400-450 000 түшүм алынат деп күтүлүүдө. Андан болжол менен 40-45 000 тонна кум шекер өндүрүлөт. Айыл чарба министрлигинин маалыматында өлкө жылына 100 000 тоннанын тегерегинде кант керектесе, быйыл анын жарымынан көбүн жергиликтүү кант заводу камсыздайт.